ушул жалбыракты карасаңыз кичинекей, алсыз, эч нерсеге мындай эми өнүп өсүп келаткан. Муну кантип шагын ысындырышат кээ бирөөлөр. Биз мектепте окуйт экенбиз, бир эжеке чакырып, эмне үчүн тырнагын албады деди да. Ал айтты, тырнагым өсүп кетти, кайчы кысачканын эмесин таппадым дешти ордуга, кайчы сынып калды деп жоопту айтты да. Ошол учурда эмне үчүн кайчы дагы сынып калды деп баарынын үстүндө күлкүгө калдырып, досторунун алдыда, бардыгынын алдыда шылдыңга калдырып, эжекеси күлдү. Баягы жигиттин шагы сынды. Мугалим боломун деди, бүткүл бар жокко мугалим боломун, бирок шагын сындырган эмес, тескерисинче өстүргөн, өндүргөн. Дем берүүчү, дем алуучу эмес. Ошондой жашатуучу, жашоочу эмес деген маселелерди кылып максат койду. Күн келип, ал дагы чоңойду, чоң бир мектептерди, частный школаларды ачты, бүгүн чоң ийгиликтерге жетти. Урматтуу мекендешимден айткым келет. Ушундай окуялар болот. Кээ бирөөлөр ата энеси тарабынан, кээ бирөөлөр мугалим тарабынан, кээ бирөөлөр шагы сынып калат да жаштыгынан. Бирок алар шагы сынып көп ийгиликтерге жетпей калгандары дагы бар. Себеби ударды катуу жеп калды. Кээ бирөөлөр ошондон сабак алып, чоң ийгиликтерге жеткени дагы бар. Арканды кармап алып асууну ойлобо, сууга келип чөгүүнү ойлобо, машинанын астыга өзүң таштоону ойлобо, доңго чыгып секирүүнү ойлобо. Тескерисинче келген нерселер сени өндүрсүн, өстүрсүн. Кээ бир суроолор берет, девушкамды таштап кеттим, эмне кылайын? Барып, газды 100ге коюп, бир тоонун үстүнөн машина менен чогуу тумалап түшүп кет дебейм мен эч качан. Же арканды алып өзүңдү ас дебейм эч качан. Ал сени таштап кетти, туура болуптур. Андан дагы көбүрөөк сен ылайыктуусуң, жакшыраак ылайыктуусуң. Бир сүйүү деген маселе, урматтуу мекендешим, бир жерде токтоп калбайт. Тем более эркек кишиники. Сүйөсүң башкасын дагы. Ошондой экен бир артыбаган нерсе келгенде, ал сени таштап кеттиби? Демек сен өзүң үстүңдө иштешиң керек, өнүшүң керек, өсүшүң керек. Ошондо ал түшүнсүн, ушундай жигитти мен колуман чыгарыпмын деп. Бул урматтуу мекендешим, албетте жаштарга насаат болсун, негизи кыз жигит болуп жүргөнгө болбойт. Ал арам, шайтандын оюн играсы. Ошондой экен никеге чейинки байланыштын баардыгы шайтандын играсы, оюну. Ага алданба, эркек бол.